Саламатсыздар ғой, бір топты қолып қайра сілерменен. Бүгін ұндай оперативті электронный сілерге сұныштайма. Біздің команда бір күндің ішінде бұл малыматтарды топтады. Андан сұртқары сілерден сұраныш. Бұл біздің YouTube каналдарға қатталып. Бұл айтайт десе деген YouTube канал, екінші Темиров Лайф, Темиров Лайф кейджи. Андан сырткары Патреон аркылуу мүмкүнчүлүгүңүз болсо биздин ишибизге салым кошсоңор болот. Рахмат жөн. 2 февралда министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Алматы шаарына иш сапар менен учуп келди. Өкмөттүн сайты адаттагыдай эле учак тууралуу фото видеолорду чыгарган жок. Башкача айтканда эч бир кадрга учакты киргизип илештирген эмес. Айтсак, мамлекеттик телеканалдар дагы ушундай эле этияттыкты сактанышты. Алар дагы Жапаров учуп келген учакты көрсөтүшкөн жок. Бирок Алатоо 24 каналына чыккан видео материалдын 18-чи секундасында автоунанын айнегине учактын көлөкөсү түшүп калган. Же башкача айтканда айнекке чагылышып көрүнүп калды. Андан биз борттун номери көрүп аныктай алдык. Ал EX88012 борт номери бар учак болуп чыкты. Flight Radar 24 сайты ушул номердеги борт Бишкектен Алматыга учканын тастыктайт. Жарандык авиациянын реестри көрсөткөндөй, былтыр 5 августта биз айтып жаткан учак Oso Global 8 Airlines деген компанияга катталган. Чет элдик жарандын көмөгү менен түзүлгөн бул компания өткөн жылдын 15 августунда ачылган. Демек, компания ишке киргенге чейин эле учак алдын ала каттоого алынган. А что так можно было, что ли? Авиакомпаниянын жалгыз негиздөөчүсү жана директору катары Магани Сугис деген киши катталган. Ал жөнүндө маалымат издегенибизде латвиялык бизнесмен болуп чыкты. Латвиянын темир жол ишканасында жетекчилик кызматты да аркалаптыр. Ага 2 жолу коррупция боюнча айып тагылып, иш козголгонун да биле алдык. Дело о самой большой взятке в истории Латвии, 500 000 евро, рассматривают не в столице, а вот в этом Лимбургском районном суде. Бул 5 жыл мурун тартылган репортаж. Анда Угис Маганистон соттон жеңип чыкканын көрүбүз. Бирок анкен менен ушул жылдын башында кайра ага даттануу арыз келип түштү. Латвиянын тарыхында эң ири пара боюнча иш кайра башталды. Дал ушул Маганис Угис Кыргызстандагы жаңы авиакомпаниянын ээсиби же башкабы азырынча белгисиз. Beechcraft 390 учагы таңгалыштуусу анын аты премьер. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров дал ушул учак менен Алматыга учуп барды. Aviapages сайты аркылуу биз учактын бир тарапка учуусу канча турарын билдик. Орточо баасы 6200 евро болот экен. Ошондо бир тарапка учуп барып, кайра келүүсү 12400 евро дегенди билдирет. Биздин акчага которсок 1 165 000 сом болот. Ну, телеосор дегенди дайым эле көрүп атабыз да. Садыр Жапаровго да рахмат айтып, көңүлүбүз тулап, пенсиябызды көбөйтүп атыптыр деп угуп атабыз. Күтүп атырмын угалайын, күтөм да эми келсе алайын деген ой бар. Талас облустук телеканалы мамлекеттик бюджеттен пенсияны көтөрүүгө көп каражат бөлүнгөнүн белгиледи. Мурун бул апа 7000 сомдун тегерегинде пенсия алып келсе, эми анын пенсиясы 9000 сомго чейин көтөрүлүшү мүмкүн деп жатат. Эми эсептейли, Акылбек Жапаровдун Алматыга болгон бир иш сапары эле 129 пенсионердин акчасын чапчып жатат. Же башкача айтканда, бир сапардын чыгымына жогорудагы пенсиядагы апа 10 жыл жашамак. Трекерлердин маалыматы боюнча учак Минске, Москвага, Ницага, Миланга көп каттайт. Негизи бул фирманын учактары Кыргызстан үчүн жаңылык деле эмес. 2008 жылы Курманбек Бакиев өзү үчүн Beechcraft учагын сатып алган. Бирок анын модели премьер эмес, кинг деп аталат. Акыркы шага которгонуңузда падыша болот.